Бир көп салып. Ойнобой, ойно. Мен мынтип ойнойм деген жокмун. Ох, элең. Эй, эркек, сөгүнүп сүйлөө эркектик эмес, эссиздик. Аялың канча ачууңа тийип атса да, эч качан анын атасын, апасын кошуп, жаман, уят, оор сөздөр менен сөгүп, жүрөгүн муздатпа. Сен кантип балдарыңдын апасын уят сөздөр менен сөгүп, анан «Мени сыйла, мени ыраазы кыл, мени сүй, мен сенин бейишиңмин» деп айта аласың? Өзүңдүн кызың ошондой ыплас сөздөрдү угуусун каалайт белең? Аялды сөгүү өзүңдүн урпактарың үчүн канчалык зыян экенин билгениңде, оозуңа толтуруп таш салып жүрмөксүң.